Айылдык Сезбекти сүрөттөп берсеңиз. Сезбек бул бир эл нозун алынып калган эле Кыргызстан бир таланттуу баласы. Кенеде кез менен эле ушу ырчы болом деген багытты койгом да. Ырчы мен билгем ырчы болорумду. Мына мектеп деген чыгармаңыз жөнүндө эмне кылып аткарып калдыңыз? Эң башкысы ошол тапкан акчаны мен туура колдонгонго аракет кылдым. Бала бакчадан алып келатып, аны менен сүйлөшсөң кадимкидей анын дүйнөсү менен сүйлөшөсүң. Экөөбүз баш кошкондо мен ырчы экенимди кабыл алып туруп турмушка чыкканда. Анан чыныгы атанын мээрими керек ошол учурда атам жок болуп калды. Ал нерсени мага апам берди. Кожоюн Эрзап Жапаров да ал шириндеги. Эгерде чакырып жүрө кой басыпа тартылып калса, дайым даярбыз. Кино театрлардын дагы оңдолушуна чоң салымыңызды кошуп калдыңыз. Азырчо фонограммаганда жой деген пайдалуураак. Жана жеңилирээк да. Амансыздарбы урматтуу Жылдыз Тайм каналынын сүйүктүү катталуучулары жана күйөрмандары. Бүгүн сиздер менен мен кайрадан эле алып баруучу Нурзада Юлдошова болмокчу. Бүгүн биз студияда өзгөчө таланттуу деги эле көп кырдуу таланттардын ээси, обончу аткаруучу ырчы Сезбек Искенәлиев агабыз болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы. Кандайсыз? Жакшы, рахмат, жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Куттуу күндө, куттуу айда сиз менен жүз көрүшүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Рахмат. Кандай келип алдыңыз? Мен дагы. Рахмат. Силердин бир жакшы, мындай кичине экен, тыпырайган, анан жылуу студияңарга келип турам. Өтө жакшы. Менин эң эле алгачкы суроом Сезбек Искенәлиев ким деп сураса, сиз ким деп тааныштырып, ким деп айтасыз? Сезбек Искенәлиев ким? Эми баягы Сезбек бул бир эл нозун алынып калган эле Кыргызстан бир таланттуу баласы. Таланттуу жөнөкөй. Жөнөкөй баласы, ооба. Айылдан келген эле бир карап ала. Айылдан келген эле бир карап ала деп калдыңыз. Сизди билебиз, бул жакта ырдап, нарынга барып тиричилигиңизди кылып атканда бул жактарыңыз атактуулукка ээ болуп, популярдуу болуп кеткен. Ооба. Ошол кайра келгениңизде алгачкы берген интервьюңузду эстей аласызбы? Кандай сезимдер, кандай толкундоолор болду эле? Ош бул эми алгачкы баягы интервьюларымды эстесем албетте, ал күндөрдү бир жакшы күндөрдүн бири, бир жашоомдогу бир жакшы барактарда сонун болуп калып калды. Себеби алгачкы деген өзү эле сонун го, сөз э, алгачкы деген. Анан ал учурда сөзгө мынчалык мындай чоркок болчумун, уялчаак болчумун. Кичине баягы мындай жасканчаак болчумун, э? Ошону менен эсимде калды го дейм. Анан көп суроолорго кенен жооп бере албай, кийин мынтип жооп берсем болобу экен, эмне мынтип жооп берген жокмун деп жүрүп, анан бара бара такшалдык, Кудайга шүгүр, азыр эми азыр баардык суроого кеңири, кенен жана маанилүү кылып жооп бергенге дайыма аракет кылабыз. Демек азыр чоркок болбой такшалып калдым дейсиз, э? Ооба. Айылдан келген айылдык бала, айылдык Сезбекти сүрөттөп берсеңиз, алгач шаарга келгенде. Айылда айылдан келгенде байолук, байолук да. Айылдан келгенде мындай келип ушу Бишкекке келип, ал биз жаңы бүтүп келген жылдары 96-жылдары мындай шаарга келе атат деген сезим бир башкача сезим эле да, мындай көп нерсеге билбейм, азыркы бүтүп келаткандар кандай келерин аны айта албайм, алардын да өзүнүн ою баруш керек. Бирок биз келатканда мындай окусак экен, билим алсак экен, ошол жерден бир ушул жерден бир жакшы бир кесиптин ээси болсок экенбиз деген жакшы тилектер менен келгенбиз. Анын үстүнө мен кенеде кез менен эле ушу ырчы болом деген багытты койгом да. Ырчы мен билгем ырчы болорумду. Ошого баягы түз эле ошол цель менен келгем да, кыскасы. Анан ошол цель менен келип, Куренкеевке музыкалык окуу жайга тапшырдым. Андан кийин Бүсара Бештин Алиев атындагы университет, азыр университет, ошол жака тапшырдым. Ошон менен багытым ушул ырчы болуу менен келген да. Мага аябай эле жеңил болду да ошол. Жана айылдан келатканда каяка барам, эмне кылып тапшырам деген суроо 11-ди бүткөндөн кийин мындай мектептен учуп чыккандан кийин аябай чоң суроо го көп балдар үчүн, эмне кылам деп. Кээ бирөө стресске түшүп кетет, кээ бирөө ошол жактан бүткөнүнө сүйүнөт, эптеп боштондукка чыкканга сүйүнөт. Бирок бул жака келгенден кийин карайлап калган жок, мен келатканда эле музыкалык багытка келгем. Ошол багытымдан да тайган жокмун, Кудайга шүгүр. Ошол келаткан угум менен ушул бүгүнкү даражага жетип отурам да. Анан
aya kelatkandayım kanday. Bayağı korkok, erke, anısında erke rektesken ben özümüydü. Anan oşol uçurda gelgenden emin için ağır bir nersi ayoy, canlılık bolçu. Bişkek'e geladat degen çoğun mayran bolçu alışırdaç. Anan anısında oka tapşırıp gelgen günün, oşol mektepten bayağı uyadan uçup çıkıp. Bir, ne, jönök oydur. Ayıldan atmayım, ayıldan gelgen bir kara ola. Barın, bayoluk, tazalık, bar bir nersenin barın jürüğüne kabul alğan, işençek. Maktap koysa, şangırağında oşoğa rahat alıp, men neme jırap sonun turayım, sonun ırday turayım de anan biyaqa gelip bilim alıp, bar men da satqanda notan tanışıp, nota menen üyrenip, nota tanışıp, müzikalık bilimde kengiri ala baştagandan keyin anan gözün açıla baştayt da. Men munday jön ele men jön ele aylda jön ele dap jürgen turayım. Biyaq kelgenden bilim alu anan oşonu menen bolup oturup akırındık menen bayağı bayağı opıt jizin dep koyduk ba. Daşonun nemesi. Tepkiç menen geldik dağa anan oşunga kele oturabız. Men oyumça dağı эми азыр жашылабыз да. Көргөндөн көрүлгөн көп деген сөз бар го. Менин оюмча дагы мындан дагы жакшы күндөр күтүп турат мен алдымда. Мен буга ишенем. Ар бир ошол жана айылдан бүтүп келаткан байоо балдарды, айылдан билип келаткан түмөлө ушундай бир чоң үмүт менен келаткан, кыял менен келаткандарды эч качан сынбашын каалайм да. Кыялдар сөзсүз орундалат. Эң башкысы түз жана таза ойду түздөгүлө, таза ой менен келгиле. Ошондо гана ийгиликке жетесиң. Бардык нерсе ниетке жараша болот дейсизби? Ооба, кыргыз айтат да баягы бизде мурун урушуп кетчү эле улуу кишилер. Улуу аталарчы, баягы эски кишилер деп коёт да кыргыз. Эй, жашооңду ниетиңден табасың депчи. Ниетиң кандай болсо ошол экен, жашоо өзү ошол ошого ыктасат экен. Ичиң бузук болсо бузук жашоо болот экен, ичиң таза болсо таза жашоо күтө алат экенсиз. Демек сиз жаш кезиңизде кыялданган максаттарыңызга жетиптирсиз. Ооба. Бул жааттан деле чарчап десек болобу? Деги эле багытыңызды өзгөртөйүн деген учурлар болдубу? Жок, мен жумушуңузду сүйгөнүңүз үчүн. Мен жумуштан мисалы рахат алып иштейм. Ошон үчүн мен чарчабайм да. Албетте, баягы эми адам негизи өзү эле жаңыланып туруш керек да. Өзү негизи адам эскирет, адам өзү чарчайт, ой чарчайт. Анын үстүнө му шаардагы суета бар го мындай, ызычу, ошондон чарчайт. Ошол учурда айылга кетип калам же четке чыгып кетсең кадимкидей бир башка жакка барып келгенде бир жакшы энергия келесиң да анан кайра баягы ишиңди уланта бересиң. А кесибимден мен чарчаганда эле жокмун. Чарчабаш үчүн балким мен кино тармагына кеткен үчүн чарчаган жокмун иштеген үчүн. Ошол эле учурда мисалы быйыл буюрса ошо Юр академияны бүтөм мен сырттан окуп атам да. Анан ошол жактан дагы кадимкидей жаңы адамдар менен таанышым да. Жаңы көз караштагы таптакыр чыгармачылыкка тиешеси жок адамдар ошолор менен сүйлөшүп баарлашканда кадимкидей неме жан дүйнөм аралашып ошолор менен жаңы сөздөрдү үйрөнүп дегендей кыскасы жаңылануу болуп турат. Мен өзүм эле негизи табиятымданбы же ошо эмгекчилдигимденби балким мен ар дайым жаңы нерсени издеп турам. Яг ошого жараша мен ушу жөндөмүмө жараша кесибим дагы ошол нерсени талап кылат да. Ушу ырчылык дагы дайым жаңыланып байкайсыңыздар керек ушу клиптеримде жаңы нерсе кирим келет. Бир башкача болуп туруп кетет да бир орунда турбайм өзүм. Дайым эле мындай туйлап турам да. Кыргыз айтканда. Кино тармагына бир аз кеткеним үчүн чарчабайм деп калдыңыз. Ырдап деле каласыз, киного деле тартыла каласыз, кээде продюсерлик кылып өзүңүз кино тартып каласыз. Деги эле ушул үчөөнүн кимисине жакынсыз? Кайсыл ошол мисалы кино багытта бир киного продюсерлик кылсам, мен ошол учурда киного жакынмын. Актерлык болуп ойноп актер болсом ошол учурда болгон күчүмдү, ошол учурдагы акыбалымды, ошол учурдагы оюмду бүт баарын бир нерсеге кунт коюп берем да. Мен эми ошол учурда мисалы үчүн кайсыл кесипке иш алып барсам да, кайсыл кесипти мисалы ошо продюсер, кино продюсерлик кылсам, ошондо болгон оюмду, болгон эмгегимди, болгон
göz karasımdı, barın, bolğun energiyamdı oşu ojumşayımda. Oşol uçurda, men oşu ojakımın. Aktörlük kılıp bir jakşı rol jaratı atsam, başka jaka çaçıra bastan, oşol jenge bolğun oyumdu, jintiktap koyumda. Ha, ırçılık kadağı oşonday, ırga bir jakşı ır jazı atsam, oyumun barın oşu yaka buram. Oşonda tura bolot da oylemde, sebebi bayağı oyun başka jakta bolup iş alıp arsan al iştin jintigi bolbay kalat da. Bul jaşoodo da oşol көп эле колдонулуп жүрөт болуш керек бул нерсе. Бир нерсени баштагандан кийин аягына чыгыш керек. Эгерде бир нерсени баштап алганан кайра тийине баштап муну баштасаң, анда чачыранды болуп калат да, ой чачыранды болуп калат. Анан койгон багытың дагы мындай ирээтсиз болуп калат да. Ошон үчүн бир нерсени баштагандан кийин аягына чейин чыгып, андан кийин кийинки жумушуңду аткарсаң, ошондо ийгилик, жакшы бир жыйынтык чыгат. Жыйынтык чыгат, э? Мына минтип деген ырыңыз менен Босалкыгын киносуна тартылганыңыздан кийин сиздин жылдызыңыз сразу эле жылт этип жана калды. Ошол учурда жылдыздыкты, авторитеттүүлүк, популярдуулукту көтөрө билдиңизби же жаш жылдыз ордуна менен ооруп жатып эмеспи? Же жол болсо бизге жылдыз таймга жылдыз ордусу менен келгендер келет деп койсо табасында. Же жол болсо жаштык кылып жок менде аша чаап кеткен кезиңиз? Жок эми андай деле болгон жок. Мисалы бул атактуулук бул өзү чоң дөөлөт да. Буга аябай тоңкий нерсе. Буга сен мисалы үчүн бул даражага жеткен деген сен ушу элдин көзүндө, элдин сөзүндө, элдин кашында жашайсың да. Ошондо аябай кылдат мамиле кылыш керек. Бир кичинекей эле тайып кетсең ошол кылган эмгегиң бир жоготуп алышы мүмкүн да. Ошол бир эле кичинекей бир тая турмусуң. Ошон үчүн ошол учурда дайым ар бир нерсени акыл эс менен кылыш керек. Акыл эс менен туюш керек. Мен ошол кылам да баягы. Анан мындай Кудайга шүгүр, азыр деле Кудайга шүгүр, буга чейин деле баягы мындай бийиктикке жеттик, кайра түштүк, кайра чыктык. Ушул бул кесип өзү ошондой кесип да. Бул эл оозунда да баягы жашап жүргөн адамдын кесибичи. Мисалы бүгүн эле токтоп калган күндө дагы эртең дагы бир же бир жакшы популярдуу ырдашы мүмкүн же жакшы бир роль жаратып бир элдин кайра чордонуна түшүп калышы мүмкүн да. Ошол учурда эң башкысы көтөрө билиш керек. Дөөлөт деген баягы тоголок деп койгон, ал тоголонуп кетиши мүмкүн депчи. Дөөлөт бир келет деп бир келет деген. Ошон үчүн ошол дөөлөттү кармап, ошол Кудай берген дөөлөттү, Кудай берген дөөлөттү жакшы аздектеп, туура мамиле кылып сактап, ошонуңду сактап калсаң бул жашоодогу эң чоң олжоң деп эсептейм. Өтө жакшы. Мына минтип деген чыгармаңыз жөнүндө кайра эле маек кургум келип турат. Эмне болуп аткарып калдыңыз? Ким сунуштады бул чыгарманы сизге? Эми бул чыгарма жана изденип жүрүп, как раз 2012 жылы мен кино тармагына өтүп кеттим. Көп продюсерлик кылдым. Аманат, 5000 сом, Карт бойдок деген фильмдерде 2-чи бөлүгүн ошол учурда баягы продюсерлик аябай неме койдум да, багыт коюп анан карасам кичине ырчылыгым артта калып бараткан экен. Кичине баягы анан кой бияка да кайра неме кылайын кичине көзүмдүне көмүскө да калып калбай кичине кайра баягы кичине чыгармачылыктан мындай неме кылайын изденейин ырчы тармагында. Ошол учурда акча да салыш керек ырчылыкачы, ошондо акча да салайын кой кичине баягы бекемдеп коеюн, баягы түшүп калбасын бул тармагым деп анан изденип ошо мына минтип деген сөз өзү эле бийикке чакырып турат да, өзү эле сөздүн эмеси энергиясы бар да. Мына минтип, мына минтип көрсө кыймылдап эле турат да өзү. Ошол нерсени буга чейин ал баягы кыргыз элдин жанагы чыгармаларынын бири да, баягы балдарга арналган эзелден келаткан жанагы ак терек көк терек сыяктуу сал белек сыяктуу кыздар ай балдар ай сыяктуу бул ушу кыргыздын баягы сакталып келаткан эзелтеден сакталып келаткан бул оюну десем жарашат, ыры десем балдар үчүн да, наристелер үчүн. Анан аны ошол бир золотой фондто бар,
Abdullah Maldıbayev atabızdın kanday kompozitora, oşol atabızdın kalemine tanıdık, xorgo jazılgan Mınamint degen ır bar. Al neme Zolotoy фондтору кандай хорлор деген. Анан мен аныдасам кичине болбой калат. Баягы же аны кичинекей балдар үчүн жазылганда жок. Мен кандай кылсам буга мен Мынаминтип деген сөзгө башка кайрык жазып анан баягы изден иле баягы идея келип кетти да. А дүйнөлүк ырларды ушуга салайын деп. Дүйнөлүк ырларды, дүйнөлүк ырлар бүт аябай дүйнө жүзүндө макарена дейсизби, Ганган стайл дейсизби. Дүйнөдө мындай титреткен ырлар да баары бийлеп ушуларга. Анан ошол ырларды кыргыз кайрыгына салайын деп анан ийгиликтүү жаралып калды. Анан ошону менен Мынаминтип жакшы бир баягы кичине ылдыйлап бараткан чыгармачылыгымды кайра бийиктикке чыгарып берди. Анан анан ал жерден бир 2017 жылы жазылганда мына былтырдан бери кайра ошо эми баягы азыр немелер интернет площадкалар аябай көбөйдү, ошол эле тикток дейбиз да, мисалы тиктоктон дүйнө жүзүнө чыга турган көп мүмкүнчүлүк бар. Анан кудайдын буйругу менен былтыр как раз ошо бир Роблокс деген оюнга тиги ыр кирип калып, Мынаминтип деген ыр кирип калып, анан ошо менен чыгып тикток аркылуу дүйнө жүзүнө чыгып кетти. Көрдүңүзбү? Мындай эң башкысы бул нерсе менен бир жакшы дүйнөгө чыгардык да, мына быйыл эле мына январь айында Кытайда хит болду. Көрдүңүзбү? Акырындык Европада хит болду, былтыр Америкада хит болду, анан Коэмс деген неме менен да, бир ат менен. Анан ошон менен келип азыркы учурда дагы жакшы, то есть немеси табынан кеткен жок да. Мындай жана башында сүйлөшүп кеттикпи? Ойду туура коюш керек, таза депчи. Биз баягы башында ойду таза койгон, мен буларга туура коюп турмун. Анан эң башкысы жөн эле жасагам. Жөн эле. Жөн эле. Жөн эле мындай мындай аябай нерсени деле билген эч нерсе деле жок. Жөнөкөй эле мелодия, жөн эле ырдагам. Мындай жөнөкөйлүктү нерсени салгам да, тазалыкты салгам ошол. Анан ошол нерсе көрдүңөрбү, бир гана Кыргызстанда эмес, баардык дүйнө жүзүндө ошол нерсе актуалдуу. Көрүңүзбү, жөнөкөйлүк деген жөн эле нерсе жазыш керек. Аны эгерде дагы бир татаалдаштырып ийгенибизде анда балким бул ылдырдын жылдызы жанбай калмак. Сиз бул чыгарманын ырдардын алдында эле ушунчалык популярдуу болорун билдиңизби же? Ооба, биз ыр жаралгандан кийин баягы көзү көрүнүп калды деп коет го кыргызчачы. Көзү көрүнүп калды деп коет го. Мисалы кинодо кинону көргөндөн кийин экран покажет деген бар да, экран көрсөтөт деп коет да. А музыкада болсо студиядан жазып ырдап атканда эле өзүңө билинет, а болду элдин жүрөгүнө түнөк деп коет. Бир башкача демөөнү ырдайсың ошол. Ошондой да э. Бактияр Токторов агабыздын буй буй аттуу ыры көптөгөн материалдык байлыктарды алып бере алып тура. Сиздин Мынаминтип чыгармаңыз. Кудайга шүгүр. Ооба, материалдык. Ооба, мен мисалы мен бизнесмен эмесмин. Бизнесимде эле жок. Мен ошо чыгармачылык жөрүдөн үй бүлөлүк бюджет болсо ошол менен толуктулат. Жакшылыктарга выступать этем, тойлорго, корпоративдерге дейбиз, же болбосо бир нерсенин открытиясына, то есть чыгармачылык менен гана бюджет алып келем да үйгө. Анан эгерде жакшы ыр чыкса, ал бюджеттин 2 эсе, 3 эсе көбөйөт. Көрүңүзбү? Даже 5 эсеге чейин, 10 эсеге чейин көбөйүп кетиш керек, аябай хит болуп кетсе. Анан ошондой эле Бактияр Байкенин ырындай эле ушул ырым деле жакшы ийгилик алып келди. Эң башкысы ошол тапкан акчаны мен туура колдонгонго аракет кылдым. Аракет кылдыңыз э? Ооба. Мындай жаман жакка кетирген жокмун. Ошо балдарымдын, үй бүлөмдүн, жакындарымдын жакшылыгына, кубанычына, ошо кудайдын берген баягы ырыскысы, кудайдын берген белеги деп мындай туура колдонгонго аракет кылдым. Сизди интервьюларыңызды байкасак, көп эле ачылып, маектешер беткен, сиз адеги эле жашоодо кандайсыз? Жок, мен ачык жүрөм негизи, өзүм ачык эле, ачык эле мындай көп эле изгенге барганда ошон үчүн сурадым жана келип ачык эле сүйлөшүп. Ачык эле балким азыр кичине баягы орозо учурп атпай анан кийин баягы кичине неме чарчаң болгончо орозо учурга келип калат, ошон үчүн болот го. Мындай негизи өзүм шайыр шатман эле жүрөм, мындай жадырап эле жүрөм. Ырчы айымдар менен дуэт ырдайсыз. Ооба. Кайсыл айым? Нена менен ырдагам мен, Асель Турдалиева менен ырдагам.
Россия Женя Атрадная мен ырдагам, Нейля мен ырдагам, Аяс Адырова мен ырдагам. Көп эле? Көп эле. Аялыңызга көз карашы кандай? Кызганууу? Эми келинчегим үчүн жок, келинчегим үчүн бул мен кесибим да. Ар бир адам кесип катары кабылат, кесибимди мал ал ырдоо эгерде мен башка бир кесиптен жүрүп анан ырдап алсам ал да туура эмес болушу мүмкүн болчу. Мен келинчегим экөөбүз баш кошкондо мен ырчы экенимди кабыл алып туруп турмушка чыкканда менин жумушум ушундай экенин туурабы, мен талаа түстө жүрөм, көп гастрольго чыгам, же болбосо мен көп кишилер менен сүрөткө түшөт, кыздар түшөт, эжелер түшөт мисалы үчүн. Мен бул кесибимди кабыл алган үчүн мага туура чечим чыгарып турмушка чыккан. А эгерде аны чыкпаганда андай кылып элестетип албай анан кызгансаң да бул чыгармачылык өспөйт. Бир гана тоскоолдук жаратат ал нерсе. Ошол ичинеке кызганып чоңдогон тоскоолдуктар жаратат дейсизби? Бир маегиңизде аялымды блогер кыла албай койдум деген маектериңиз бар экен. Ал өзү жана адам кандай? Азыр жок, адамдар бар го табияттан мисалы. Анан өзүнүн табияты ушундай да. Мисалы мен үйдө отурсам кыйналып кетем. Мен эшикте чыгып, элдер менен баарлашып, ушинтип мындай жүргөн жакшы көрөм. Келинчегим үйдө отурган өзү жакшы көрөт да, ошо үйдөгү оокаттары менен ошондон рахат алат. Балдары менен мисалы үчүн. Анан баягы эми мындай кичине балким ойлогом да, мен мисалы мен келинчегим иштейм десем вообще каршы эмесмин да. Иштейм, каяка иштейм десем мен наоборот ошого тескерисинче жардам берем да. İşte баягы эл бардан жок аны ойлогом балким үйдө отуруп мисалы үчүн ошо блогерлик кылсаңбы же бир интернет азыр эми көп да мүмкүнчүлүк көп го азырчы үйдө отуруп мындай бир жакшы бизнестер кылса ошо кылсаң деле көп көңүлдөнгөн жок да блогерлик деле андай неме мындай аракет кылган жок анан окуттук ошо СММщикти окуткам даже анан жок мындай эле мен үйдө эле болоюнчу деп койду анан үйдө эле болоюн. Үй бүлөңүз жөнүндө кыскача маек куруп кетсек, жакында эле кызды болдуңуз, дагы бир жолу ата болгондогу сезимдериңиз жөнүндө бөлүшө кетсеңиз. Эми менин өзүм Кудайдын кулагы сүйүнсүн, жаратканга чексиз ыраазымын. Ага ошо 4 кыз 1 уул берди. Биз ошо Жаркынай экөөбүздүн келинчегимдин аты Жаркынай, Жаркынай экөөбүздүн тунук сүйүүбүздөн, биринчиси болгон сыйыр матыбыздан Кудайдын бир баш кошуп ушу 20 жылдын жүзү болуп калды. Баш кошконубузга да примерно ошого мына ортобузда ушул тунук бир наристелер бар. Ошо азыркы төрөлгөн кызымдын аты Ширин. Эми мындай да мисалы ошо улуу балдарым бул эки балама мисалы үчүн мен баягы бир мындай өзүң баласың бирок атасың да ошол эле учурда ушундай сезим болот да. Өзүң эркесиң бирок атасың, бирок аталык деген мындай жоопкерчилик менен гана ата болдум да. Баягы Кудай салган неме аталык баягы сезим бар да ошо менен эле түшүнүп түшүнбөй элечи мына аталы болдум деп жыргап жүрүп элечи. Могу кичинекей нерселериме кичинекей балдарыма мындай баягы аталык сезим мындай өзүң акыл эсиң толуп мындай толуккандуу ата болуп ошо менен сүйүнүп атам да. Түшүнүп атасызбы? Мурда жаштык менен сүйүнгөн мен аталы болуп турсуң деп баягы досторуң шатырашат, мен эле бир дем менен эле сүйүнүп жүргөм. Балдарыма, азыркы балдарыма болгон мамиле бир башкача. Кадимкидей колуң алсаң дагы, кучактасаң дагы, бобумдан колубузда 4 да кызым бар. Бала бакчадан алып келат, аны менен сүйлөшсөң кадимкидей анын дүйнөсү менен сүйлөшөсүң, ал менин дүйнөм менен сүйлөшөт. Ушундай да, кандай дүйнө деген кандай көз карашым менен чоң мындай ошентип баланын жанына бала болуп бересиң да, бала менен бала боласың. Ошон менен ушул бир башкача сезимдер менен болуп атат сезимдерим. Эми бул аябай жакшы көрүнүш экен да. Эмне үчүн жанагы ата энелер кичүү балдарын жакшы көрөт дегенди мен түшүндүм да. Себеби өзү акыл эси толуп анан өзү чыныгы ата эне болуп калат экен да. Анан мурун башында болсо баягы жумуш бумуш анан тияк бияк өзүң жаш конок конок ушинтип коюп эле жүрүп эле балдардын жоңойгонун байкабай калат экенсиң да. Мисалы мен да өзүм үйдүн кичүүсүмүн да, эң кичүүсү менен эң карындашым бар. Анан бизди ата энеси аябай жакшы көрчү, башкача жакшы көрчү да.
Анан мен дагы ошо балдарымдан ошо нерсе байкап атам. А канча өзүңүз канча жашыңызда алгач ата атандыңыз? Мен де өзүм ошондо 27 жашымда ата болдум да, 27 жашымда. Неге эле үйдө кандай атасыз? Катуу, жумшак? Артист атамын деп койбойм. Жакшы эле атамын эми балдарыма мындай жылуу мамиле кылам. Ошол эле учурда ал ошол аталык касиетти бул аял кишинин салымы чоң да. Ошо атага болгон мамилени кандай берет? Барго атаң келип атат, атаң деген желме болсо атаң ичип атат, атаң деген сабайт, атаң урушат дей берсе бала ошол нерсе менен чоңоет да атага болгон баягы жек көрүү пайда болуп калышы мүмкүн да. Ошо атанын мисалы биздин үйдө андай вообще болгон эмес да. Менин үйүмдө мындай атага болгон мамиле таптакыр бөлөк эле. Атаңар уктап атканда тынч отургула, чарчап келди, атаңар биз үчүн иштеп атат, атаңар силердин келечегиңер үчүн көп нерсени жасайм деп атат деген жакшы сөздөр менен чоңойгондо атага болгон сүйүү, атага болгон сый бийик болот. Чын чындап келгенде биз ошондой үйдө чоңойгон. Келинчегим да ошондой чоңоюптур да. Анан бизде дагы мисалы үчүн атанын орду бөлөк, мисалы ата келликке чейин тамакка кол салба. Атаң ал улуусу, атаң келип отургандан кийин анан батаңа берип анан кол салгыла. Мунун баары жакшы тарбия деп эсептейм. Анан келип эле атаң келетет, атаң кечи келет, анан атаң жаман дөрчү ал деп да кичинекей бала атасын жаман көрүп чоңоет да. Ошол эле атасы деле апасын апаңга айкырып кыйкырып эле урушуп сабап эле немете берсе ал деле атам жашоо ушундай турбайбы деп кабыл алат да жашоону э турам. Ошондуктан мен ойлойм ошо үй бүлөдөгү ушул балансты ата энелик жоопкерчилик алгандан кийин жакшылап сактай билсе деп ойлойм. Ошо жаш ата энелерге өзгөчө менин сунушум. Атанын кадырын ата болгондо билесиң, эненин кадырын эне болгондо билесиң деп калат. Атаңыздын кадырын канчалыкты билип жатасыз акыркы жолу? Мен чын чындап келгенде атам мен кичинекей эле каза болуп калган. Мындай 12 жашымда мен чыныгы баягы аталык мээрим керек учурунда да мындай жаңы чоңоюп, мындай жаңы эс тартып чоңоюп эмес, эс тартып 12 жашымда элестетиңиз, анан андан кийин анан ага чейин мен кичинекей эле мындай бир кичинекей эле эрке бала болчумун да, мындай бир курсаң тойсо ошол. Анан чыныгы атанын мээрими керек, ошол учурда атам жок болуп калды. Ал нерсени мага апам берди. Анан атаңыз апа да болду, ата да болду. Ошо эки баягы үйдө аял эшикте эркек болуп ошо апам ушундай неме менен тарбиялады. Анан баары бир баягы апаң канчалык ошону берген күндө дагы аталык мээрин толук кандуу бере албайт экен да. Ал нерсени ал атаң берген мээримди, атаң берген тарбияны дейсизби, атаң берген демди бир тууганың да бере албайт, жээздең да бере албайт, эч ким бере албайт. Аны ал ата гана берет. Ал жана караан болуп турган эле чоң бийиктик да атадачы. Кандай болгон күндө дагы анан апам болгонун берди. Бирок баары бир бир жерден болгондо кийин түшүндүм да, бир жерден болгондо бир жерден ушул нерсени байкап каласың да кемчилигиңди. Анан ошону менен бирок мен апама ыраазымын. Ушундай сонун кылып жашоого тарбиялап өстүрүп ушул бул жашообуз оор да, проблема жашоого, ушул проблема жашоого сонун кылып проблемады проблемадай кабыл ал, жакшы күндө жакшы кабыл ал дегендей кылып тарбиялап ушул даражага жеткиргенине чексиз ыраазымын. Өтө жакшы. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны деп калат. Деги эле ата журтуңуз менен кандай катташасыз? Аябай жакшы, аябай жакшы. Мен мисалы ушундай биздин апамдын эң чоң бирден бир чоң касиети деп эсептейм. Бирден бир акылмандыгы, бирден бир күчтүүлүгү. Ушу биз бир туугандарыбыз менен да, биз мен көп бир тууганмын өзүм. Ушу бир туугандарыбыз менен баарыбызды бир уч кылып тарбиялаган. Мындай ынтымактуу кылып, бири бирибизге жөлөк таяк кылып, бири бирибизди туура түшүндүрүп, уулуга уулудай, кишидей кишидей кылып мамиле кылгыла деп тарбиялап, мындай бир сонун бир уч кылып тарбиялаган да. Мен ошо дагы бир ошол бирден бир биздин менин жашоомдогу бирден бир чоң олжом, чоң бир байлыгым деп эсептейм ошону. Анан тууган урук менен аябай жакшыбыз. Мисалы бир учур болгон, мен жаңы ырчы болуп мындай популярдуу болуп да, ошол балуу анан бир аталаш бир туугандарыбыз той берип калды.
Мен атамдын бир туугандарынын балдары той берип калып, Кочкордун центринде болуп калды да. Анан телефон чалып, апам айтат, бай, тиги чоң атаңдын баласы той берип атат, келишин керек деп койду. Анан мен деген биякта жумушум бар, бара албайм десемчи. Көп сүйлөбөй кел. Эртең ошол сен жакшылыгың болсо, кубанычың болсо, ошолор сени менен кубанып, башыңа мүшкүл иштесе, ошолор сенин кайгыңды бөлүшүп турат. Жөн жөн туруп келип тур, ошол жерден келип, жок дегенде келип, бир эки ырыңдырдап, жакшы сөзүн арнап, андан кетип бердип койду. Бир эле сөз көрдүңүзбү? Бул акылмандык. Ошонун менен мен аны эмнеге минттиң деп кичине талдадым. Мен түшүнүп койбойбу, байым жашсың да, түшүнүп койбойбу, мен жумушум мындай болот, анан мындай, анан кайра, анан кийин барып жолдо барат, ойлоносуң адамда, жолдо барып ойлонот, машинада барып ойлонсун. Туурасын айтып тур да, чындап келгенде тууган баягы тууганның чын эле жөлөк таяк болуп берет да, чынчындап караан болуп турган эле, караан болуп жашооңдо караан болуп турган эле бул чоң сенин таянычың, чоң сенин тоо, чоң сенин жашооңдогу бир мындай чоң ийгилигиң, чоң бир жакшы нерсең да. Өтө жакшы. Деги эле ар бир кыргыз жигити билиш керек болгон кой союп койчулук дегенди билесизби? Жет атаңызды? Негизи албетте мен кой сое албайм өзүм эле. Мен боюм эле алам да, потому что деген мындай болуп калды, мен үйдүн кичиси болдум. Эрке болуп чоңойдум да аябай эле. Анан жанагынтип кичик кезде атам кайтыш болуп калса, анын үстүнө ай кой, бунун атасы жок чоңойду деп отурушуп, аябай жумшак көзүм карап, анын үстүнө кесибим жанагыдай ырчылык болсо жумшак. Кыскасы мындай ал нерселерден алыс болуп, анан бир жолу тоок соеюн деп, тоок да сое албайт экенмин да. Оны карап соеюн десем, жалтырап карап турат. Кой мен соебойм деп, кой менин колуман келбейт экен деп. Анан кайын журтум дагы ошо кой сой деп деле кыйнаган жок. Баягы ал учурда мен уже атым чыгып калган, анан өзүлөрү эле. Анан эми азыр болсо эмне, заман сонун болуп калбады. Барасың ошол тенден батан кыласың дагы любой жерден коюңду сойдуруп жиликтеп чекчейтип алып келди. Бирок апам раматылык көп үйрөттү мага, үйгө келип көп жашадык да, биякта шаарда көп жашады. Анан келип анан айылдан эт бергишет, сансан кол кол кылып алачы. Анан үйрөнгүм келет, бирок эмнегедир үйрөнөм да, олдоксомун да, мынтип же колумду кесип алам. Анан момундай кыл, мына өзүнүн эле эби бар, мына минтип туруп минтип чыгарсаң жиликтин башы чыгат, деп эле чийини бар момунтип көп көрсөттү. Бирок такыр неме талбай койду. Мага караганда келинчегим өзү ретте болот, чын чындап келгенде мындай ретте алат. Өзүңүз ала албай койдуңуз э? Ооба, ала албай койдум. Эми баш мындай да, ал жерден деле баягы билбейм, кээ бир адам баягы кандай түшүнөт билбейм, азыр ар кандай кабыл алгандар бар да. Бирок мен башка жагынан өзүмдүн тандаган жагымдан, кесибимден, өзүмдүн билим алган кесибимден, өзүмдүн тармагымдан Кудайга шүгүр, ал жагымдан жем жедирбейм. Аманат киносу тууралуу сүйлөшкүм келип турат. Деги эле адам жаш кезинде каза болуп калды дедиңиз. Бул киного түшүш сиз үчүн оор болгон жокпу? Себеби жок дегенде кинодо атам бар кылып катышса болмок. Ал кезде деле атасыны. Ооба, биринчи мисалы үчүн бул фильмде мен эң биринчи продюсерлик деп сөз кылып койгом. Продюсерлик кесибимдин дебютум да мен, продюсерлик кесипке. Анан бул фильмде тескерисинче мен рахат алып ойнодум да. Атасы бар адам катары, атасы жоголуп кеткен адамды таап алган адам катары, мындай бир жакшы бир неме менен ойнодум да. Деги эле боз салтында деле ошондой болгом да. Аталы үй бүлөдө болот да, эми ата энеси бар үй бүлөдө, полноценный үй бүлөдө. Ошондо дагы мындай ролдор атканда мындай ошол нерсени ушул кинолордон алып аттым да. Ошол баягы кем дүйнө деп коет эмеспи, кыргызчачы кем дүйнө, ошо кемчилигимди ошол жерден толтураттым. Ошол жерден э? Мисалы ошол аягында, Аманаттын аягында жана атасын атып кеткен, өлүп калганда ыйлагандар мисалы үчүн бүт мындай чыныгы мындай чын жүрөктөн ыйланат да ал учурдачы, мындай өзүңдү элестетип ролго кирип да, кыскасы мындай жашоодо ролго кирип. Боз салкында дагы атасы бар үй бүлөдө роль аткарып калдым дедиңиз, эмнеге экинчи сезонуна катышпайм деп отказ бердиңиз? Боз салкындынбы? Жок, андай болгон эмес, андай жок, жаңылышып калса андай такыр болгон эмес. Экинчи фильмин тартабыз деп
дегенде эле план жок да. Бирок ак салкын деп тартты, анда башка окуяны тартышпады. Ошон үчүн биз ага такыр тиешебиз жок. Тиешеңиздер жок. А бирок чакырса, азыр деле мисалы Эрс агай менен өткөндө деле сүйлөштүк. Эгерде Улантабызда сен ал кожоюн Эрс ап жапарсы да, ал ишиндеги. А эгерде ал дальше тартам деп сунуштап же ошойдон эле калсын дей турган болсо, ал эми агайдын өз иши. Эгерде чакырып жүрө кой, басыпла тартылып калса, дайым даярбыз. А мен да ойлойм, кээде туруп ошол бойдон эле калган жакшы депчи. Балким азыркы да, балким бузулуп калышы мүмкүн, ал бир жакшы нерсе да, бир сонун кыргыздын классикасына айланган бир сонун кино тасма болуп калбадыбы э? Баарыбыз тең эле ар бир майрамда ар бир көргөн сайын бир кинонун ушу жакшылыгы, жакшы кинону ушундан билсеңер болот да. Көргөн сайын бир нерсе ачыла берет. Көргөн сайын көргүң келе берет. Ошонусу менен фильм сакталат да, жакшы фильм деген. А азыр болсо эмне бир фильм көрдүң, экинчи күнү ал кинону көрбөйсүң. Экинчи жолу кайтарып көрбөйсүң, ошо бул мындай одноразовый кино да, бир жолу көргөндө эле кино, андан кийин тажап кетесиң, же болбосо которуп саласың. Бул бир гана Кыргызстанда эмес, бул дүйнө жүзүндө ушундай. Байкасаңар, жашоо себеби жашоо динамикалуу жашоо. Жашоо. Жашоо учурда аябай момундай тополоң жашоо да байкасаңар. А ал учурдагы фильмде мындай адамдар жайдары жашоо жүргөндө ошол нерсени, ошол учурдун акыбалын көрсөткөн да, ошол учурдун жыргалын көрсөткөн. А баары бир көп нерсе, артты карасаң көп нерсе, жакшы нерсенин баары артта калат да. Жакшы көз ирмемдер э, мисалы бүгүнкү күнүбүз деле биздин эртеңки күндөгү жакшы күнүбүз болуп эсептелет. Кино театрлардын дагы оңдолушуна чоң салымыңызды кошуп калдыңыз. Мен болсо азыр учурда ошо кыргыз гильдия продюсеров дечи да, продюсерлор уюму да, продюсерлор кыргыз киносунун продюсерлор уюму. Ошол 2014 жылы түптөлүп анан азыр ассоциация болдук. Гильдия ассоциация мурункудан чоңойду да, анан ошол жерде да жетекчи болуп иштейм. Ошо 2014 бери анан ошо кыргыз киносуна болгон бир ирээттешүү да, мисалы ар бир жума сайын премьера болот да. Бул дүйнө жүзүндө ошондой немеси, ошондой тартиби, графики ошондой да. Ар бир төртүнчү күн сайын дүйнө жүзүндө премьералар болот. Ошого дагы кыргыз киносунун учурдагы рейтинг келтирип койдук, анан баары ошол ассоциациядагы мүчөлөрдүн баары ошого баш ийип мени жакшы көрүшүп же жаман көрүшө билип иш, кыскасы ошол иш менен 10 жылдан бери жетектеп иштеп келатабыз. Анан ал жерде дагы кадимкидей мындай ирээт пайда болуп калды, порядок болуп калды. Фильм үчүн да жакшы, мисалы сиз дагы кино тартып келсеңиз мага келесиз, келгенден кийин жок дегенде бир жумалык мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бир жуманын ичинде кино өз тагдырын чечилип калат, либо эл келет, либо эл келбейт. Ушундай да, ошол учурда бир жуманын аралыгында көп мүмкүнчүлүк бар да, келип өзүңөрдү баягы кино тармагына аралашкан же болбосо киноңордун тагдырын өзүңөр чечип баягы андан кийин уже эл чечет. А сиз ушуну кылганга чейин кинолор кантип коюлчу эле? Мурда аябай бардак болчу. Эми мисалы бир жумада 3-4 премьера болуп кетчи. Өзүбүз кенедей эл болсок, кинотеатр болсо, аз болсо, анан ошонун арасынан киноман деп коет го жанагы кино көрүүчүлөр. Алар дагы бир кичинекей эле болчу да ал учурда. Анан азыр болсо кудайга шүгүр залдар көбөйдү, кинозалдар көбөйдү, коммерческий кинотеатрлар көбөйдү мисалы үчүн да. Ошол болгон үчүн азыр дагы андан дагы чоң мүмкүнчүлүк ачылып, баягы биз ирээт деген порядок андан дагы жакшы пайда келе баштады да. Ошон үчүн продюсерлорго дагы мындай ыңгайлуу да бул ассоциация менен иштеш. И кинотеатрга дагы ыңгайлуу. Ошол нерсени түзүп беришкен, мага өзү продюсерлор түзүп берген, мен эмес. Муну мен түзгөн эмесмин, продюсерлор түзүп анан мени ошол жерге жетекчилик коюшкан. Жетекчилик кылып э? Кайрадан эле чыгармачылыгыңызга кайткым келип турат. Чоң сахнада ырдап жаткан мезгилиңизде фонограмма өчүп калып болсун, деги эле ушундай учурлар көп болгон, болот, болот. Эми техникалык деген техникалык себептер болот да. Ал деген бул биз фонограмманы бул Кыргызстанда эле колдонгондой кабыл алышат да элдер. Жок, бул дүйнө жүзүндө колдонулган эле ыкма. Мисалы адам кээде форс мажор деп коет да. Мисалы кээде адам ооруп калышы мүмкүн, тамагы ооруп, бирок ырдаш керек. Же болбосо телевиденияга тартыла турган проектилер сөзсүз фонограмма менен тартылат да.
Misal üçün şu жаңы жылдык кечелер деп коёлар, мисал үчүн. Жаңы жыл түндө тартылгандар. Мисалы, аппарат, эми аппаратура начар болуп калышы мүмкүн. Ошол учурда бул фонограмма колдонулат. Анан эң нерсеси, мисалы фонограмма менен ырдап атканда, мисал үчүн биз оозубуз деле кыбырата бербейбиз да. Ошонун үстүнөн дабыл деп коёт да, дабыл ырдайбыз да ошондой кылып. Мисалы чем билбейм кандай ырсылар кандай калат билем. Мен үчүн да мындай. Чем фонограмма менен ырдагандан көрө живой ырдаган жакшы да. Андай деген мисалы кээде үнүң баягы жетпей калабы же кычылдап калабы ар кандай болуп калышы мүмкүн. Ошол учурда неме живой ырдап атат деп баягы сый бар да. Живой ырдап атат деп кабыл алышат. А мисалы фонограмма менен ырдап атып туруп ошондой болуп жанагындай ырдай албай жүдөп калсаң, например. Жолсо фонограмма түп жасалат да таптаза. Ошол таптаза дагы ырдашың керек. Ал жерде фальшырдаганга болбойт. Фальшырдасаң билинип калат үстүнөн. Аңырчо фонограммаганда живой ырдаган пайдалуураак жана жеңилирээк да. Жеңилирээк. Айсема эжекебиз биринчи рүүсүнө берип калыптыр. Үн деген бирде бар, бирде жок нерсе да деп. Сиз деле ушуну айткыңыз келип турабы? Жок, эми кандай? Же үнү бар адамдар. Жок, ал үндө, жок, үндө, үн бирде бар, бирде жок деген туура эмес да. Жок. Жанагыдай форс мажор ооруп калышы мүмкүн десек туурат э тамактынчалык убактылуу эми тамагың ооруп калышы мүмкүн дагы эмне болуп калышы мүмкүн дагы мындай кээде адам мындай да адамдын ошол учурда акыбалы акыбалы кандай мисалы күйүт болуп турушу мүмкүн э туурабы жүрөгүң ыйлап турат бирок сыртында кантип жыргап ырдайсың э туурабы же болбосо ичиңде сүйүнүп атасың бирок кайгылырды кантип жыргап ырдайсың ошол жер ошол мунун баары албетте бул чеберчиликке да опыт болуш керек анын баарын ошого баарына жазганга а бирок бирде бар бирде жок деген менин оюмча бул болбой аткан балким ал деле туура эмес айтып алгандыр балким жанагыдай ооруп калышы мүмкүн деп айтканда эми түрү адам болгондон кийин ооруйсуң да тамагың ооруп калышы мүмкүн э туурабы баягы оору айтып келбейт да туурабы мен келип атам деп даярданып тур деп келбейт чыкпай тур деп ошол да ошол да сиздин чыгармаларыңыз бир 20-30 жылдан кийин да ырдалат деп ойлойсузбу албетте албетте ырдалат себеби жакшы ырларды жакшы өзүңдү жакшы алып жакшы ырларды ырдап ошо жакшы ырларды жазышыбыз керек ошол да анан мисалы 100 ырың болсо жок дегенде ошону бирөө ырдалып калса деле сенин бир жашоодогу бир жетишкендигиң ийгилигиң олжоң э туурабы бир эле ырың деле ошонун арасынан бир ырың калып калса деле ошол ал ошону менен канча адамдар андан кийин дагы ал ыр ошол учурда дагы бир 40 жылдан 50 жылдан сен жок болгондон кийин деле мисалы үчүн бир ырдалып калып жаңырланып калса ал канча муңга жашайт андан кийин ат көрүңүзбү ошон үчүн жок дегенде бир ырың деле ырдалып калса бул сенин ийгилиги чыгармачылык жашоодон эмнени таптыңыз эмнени жоготтуңуз эч нерсе жоготкон жокмун кудайга шүгүр бүт орду менен келатат жалаң таап келип атасыз мисалы үчүн эми баягы мен башынан эле да мисалы мен ушу 2 жашымдан баштап ырдап баштагам 2 жашымдан элестетсе менин аудиозаписьтерим бар ал учурда видео жок да видео болгондо сонун болмок экен да азыр колдонмокпуз аудиозаписьтерим бар эле кассетада жаңыдан тилим чыгып келеаткан дагы ырдаган ырларымда ый деген сөздү билбей ыр деген сөздү айта албай жүргөнчүлүгүм анан ошол күндөн бери эле мен ырчылыкты койгом да ушул күнгө чейин да мисалы үчүн ырчылык бул меники депчи бул мен ошол жашоого келгенде бирден бир мушу болчу аткара турган ишим депчи анан кудайга шүгүр ошонун үзүрүн керип ушул даражага жетип отурабыз албетте алланын колдоосу менен өзүңдүн чыныгы ичиңдеги арут тилегиң менен дилдин тазалыгы менен дегендей да анан жоготуу ошон үчүн болгон жок деп эсептейм а ийгилигим ушул мына сиз менен баарлаштырам бул күнгө кудайга шүгүр бул күнү сиз дагы мисалы үчүн менин чыгармачылыгымды баамдап чакырып атканыңыз ушу бул ушул эл оозунда ырдап жүрөт ушул ырчы өчүп калган жок деп чакырып атасыз да чын чынакы ушуну баарлашайынчы кандай экен пикири деп э ошол бул дагы ийгилик да ошол бул чыгармачылык жашоодон өз ордуңузду таптым деп ойлойсузбу ооба эми табасызбы жок таптым
Дагы ошол эми таап коюп таптым дагы анан ошону сактап туруш керек да. Сактап туруш керек. Ошону бекемдеп туруш керек. Эми мындан аркыным ошол ушул учурумду бекемдеп, жакшыларды жазып, жакшы ушул интервью бергенде да жакшы өзүңө сүйлөп, эл оозунда жүргөндөн кийин жакшы сөз айтышың керек. Бизди көрүп көп адамдар түзөлөт. Көп адамдар угат. Ошол жерден бир кишине болсо дагы бир пайдалуу нерсе кылайлы, кылайын деген чоң тилегим бар. Ушул нерсени жакшылап бекемдеп сактап тур ошол. Өтө жакшы. Жана менин эң акыркы суроом. Бул жашоодо эмнеден коркосуз? Эмнени жоготуп алыштан? Жок, бул жашоодо кандай? Эми жоготуп деле да, мындай кандай? Бул жашоодо жашоодон чармачылыкты жоготкондон коркпойсузбу? Ошону айтайын. Кудайдан корком да. Эми ошол эле учурда мына Кудайды сүйөм. Экөө тең бар да. Ошол экөө тең турганда бул жашоо керемет. Коркуу дагы, сүйүү дагы сезим керемет болуп. Ошол экөө бири бирин ошол ишинде ошол экөө толуп турса, анда баары жакшы болот. Өтө жакшы. Дагы бир жолу сизге чоң рахматыбызды айтып кетебиз. Алтындай убактыңызды бөлүп бизге келип бергениңизге, чыгармачылыгыңызга мындан ары да ийгиликтерди каалайбыз. Үй бүлөңүз менен ар дайым бактылуу болуп, кыздарыңыздын, балдарыңыздын күлүп жайнаганын жүрүп ар дайым көрүп, ар дайым жүрө бериңиз. Сизге эркин микрофон болмокчу. Эми силерге ийгилик. Дайым ушинтип жакшы эфирлерди, тунук эфирлерди, жакшы мындай жагымдуу эфирлерди элге тартуулап жүрө бергиле. Силерге биз дайым даярбыз, келип чакырсаңар деп жакшы сөз менен, жакшы ырларыбыз менен, жакшы жаңылыктарыбыз менен бөлүшкөнгө даярбыз. Ошо аманчылык, элде журтта тынчылык болсун. Мына жаз келди го, жаз жарыш дейт. Жазыбыздагы ак жол той болуп, бөйдө кырсыктан чыгарылып, жанагындай табигый кырсыктардан элге болсо береке, элдин тилегин Алла Таалам орундатсын, эл жамгыр сураса жамгыр берсин. Жылуулук сураса жылуулук берсин, күн сураса күн берсин. Кудай Таалам ушундай бир жакшы ийгиликтерге жеткирсин ошол биздерге. Чоң рахмат. Бүгүнкү менин сыйлуу коногум, маектешим, ырчы, аткаруучу, көп кырдуу таланттардын ээси Сейизбек Искеналиев агабыз болду. Бүгүн сиздер менен мен алып баруучу Нурзада Юлдошова. Саламатта калыңыздар.